Стоянканы силер карап атасыңар. Могу экинчи катардан эмнеге турат? Адам көбөйт. Акча топтомойго бир адам кой. Машинаны иреттегенге бир адам коесуң. Мына ряддын баарын тазалап турасың. Туура, бир эки жаман көрүнөсүң, урушасың, талашасың, бирок тартип жүрөсүң. Могул асфальттын үстүнө бир да машина токтобош керек. Азыр 10да келет ГАИлер. ГАИлер 10да келеби? Саат 10до коюп атат. Мына жерден бүт тазалатып алып, анан мына немени, линияны уже асфальтка чыгарбагыла, жана айткандай. Шагылга түшүргүлө. Асфальттын үстүнө чыгып алыпсыңар. И так үч катар батат. Жана ана жерде разворот. Наркы бет дагы стоянканы жөнгө салалы. Жолду. Азыр ГАИлер мен чакырып келсе, аларга да базар күндөрү невозможно, көчөгө баттыра албайсың жол болсо. Хотя бы мондойунан койду. Хорошо. Жана о наркы көчөдө аны үч катардан узунунан коюп батырып атпайсыңарбы? Мунуну бир катардан. Азыр баардыгы уже асфальт үстүндө турат. Мына. Катары менен асфальт үстү. Машина мындайдан туруп атпайбы? Азыр кандай дейт? Горизонтальный, вертикальный деп там. Узунунан койгулачы. Узунунан городскойдой тизсеңер, могу эки чекесиңе лентаны байлап алып. Болду, тартип кетишет. Ой, кылыч мындай. Канча жерге стойка керек, канча метр лента керек. Баарын алып коесуңар, уюштурасыңар. А лентаны көргөндө машина сүзүп токтобойт аны эч качан. Хорошо? Лентаны коюп туруп, үч катар болобу, эки катар батабы, узунунан тизгиле. Проходныйды ачык койгула. Ушу азыр баштагыла, ошол процессти уже жерде тиздирип баштагыла. Баардык шопурларга айтылат. Эмне бардак? Кандай тизип атасың? Мына бир катар бар. Мындай кыласыңар. Эми азыртан баштап баардыгын мындайдан койдурасыз. Узунунан коюп, могу чекени лента менен тосуп туруп, проходныйды эки жерден кыласың. Кириш чыгыш кыласыз. Баары ары карап турсун. Себеби жолдун ыгы ошого ыктуу. Чыгып мондай кошулуп кетет. Напротив кете албайт да. Макулбу? Повороттон бери ана портер турабы? Эң чекедеги портерден баштап, мына знактын тагына чейин бир лента. Болду.